О, Жараткан Теңирим, бир өзүңдөн сураймын. Айдан аман, жылдан аман эсен кыла көр. Элибизге токчулук болсун, молчулук болсун. Жакшы тилектердин, арулуктун, тазалыктын, жаратылыштын жаңыланышын, башкача айтканда, жаңы жыл циклин башатын символу болгон Нооруз майрамы бүгүн уюткулуу Ишен Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде мына жаңыдан эле болуп өттү. Биздин ушул иш чарага атайын Иран элчиси, ошондой эле Казакстан элчилигинен, Турция, Өзбекстан жана башка көп элчиликтерден келип катышып кетишти. Жана ошондой эле дагы бир белгилеп айта кетчү нерсе, Иран элчилиги өзү эле келбестен, элчиси Саид Харази мырза өзү менен кошо өзүнүн ошо улуттук музыкасы менен дагы тааныштырып кетти. Биздин ушул жалпы Ишен Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин жалпы жамаатына жана ошондой эле студенттерге алардын элдик баягы музыкасы улуттук өтө жакты. Биз өтө сүйүнүү менен кабыл алдык. Ошондой эле биздин университет менен ушул элчиликтин ортосунда буга чейин дагы бир көп жылдардан берки биздин баягы ынтымак, достчулугубуз, ушул эр шаркак баягы кызматташып, чогуу иштешип келатабыз. Ошол дагы бир саамалыгы бүгүн болуп өттү. Нооруз майрамы менен жалпы эле биздин профессордук окутуучулук курамды куттуктап кетким келет. Ар бир үйүбүзгө бакыт кушу консун демекчимин жана ошондой эле жүзүбүздө нуру болсун дайыма, жүрөгүбүздө мээрим болсун. Биз окуткан, биз баягы билим берген студенттерибиз, биздин келечегибиз билимдүү, илимдүү болсо экен деп тилейли. Эгерде биз окуткан студенттерибиз канчалык билимдүү, илимдүү болсо, биздин мамлекетибиздин келечеги дагы ошончолук туруктуу жана ошондой эле сөзсүз өнүгүү болот. Биз өзүбүз мынакей бир жагынан ардактуу, бир жагынан сыймыктуу мугалим деген кесипти аркалап жүргөн баардык мугалимдерге жоопкерчилик менен өзүбүздүн кесибибизге мамиле жасап, ушу талбай мамлекет үчүн, биздин өсүп келе жаткан жаштар үчүн кызматыбызды кыла берели. Ал үчүн ушу жалпы эле баарыбызга ден соолук каалайм, иштерине ийгилик каалайм. Ал эми биздин мамлекетибизде өнүгүү болсун, өсүү болсун, тынччылык болсун. Сиздерди байыртан элибиз белгилеп келген Кубанычтын, ынтымактын, мээримдүүлүктүн, ушул үзүлбөгөн үмүттүн учун улаган Нооруз майрамы менен 80 жылдык тарыхы бар, даңк ордендүү, уюткулуу Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин жалпы профессордук окутуучулар курамынын атынан, ректораттын атынан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бүгүн биздин мамлекеттин баардык региондорунда Нооруз майрамы майрамдалып атат. Анын ичинде биздин университетте да, мына, университетибиздин короосунда жакшынакай майрам уланууда. Келерки жылда элибизде тынчтык болсун, ынтымак болсун, өлкөбүздө өнүгүү болсун. Нооруз майрам бул жаратылыштагы жаңылануунун, жакшы тилектердин майрамы. Бекеринен «Жер жарылып, чөп чыкты, желин жарылып, сүт чыкты» деп айтышпаса керек. Салтка айланган бул майрам жыл сайын университеттин короосунда баардык маданий иш чаралардын коштоосунда өтүп келет. Студенттер аралык достук фестивали болуп атат, курамдар аралык сармерден оюну өткөрүлүп атат. Демек, достук, ынтымактын өнүгүшүнө бүгүнкү биздин башкы иш чара өзгөчө орунда деп айта алабыз.